Депутат айымдар 3 жаштагы кызга жардам бердик. Айылдагы Саруудагы бир 3 жашар кыз ооруп турган эле. Жакынкы арада операцияга кетет болчу. 29 000 долларга неме, операция болмок экен. Ошого депутаттардын атынан эме, жалпы чогуу баарыбыз марафон өткөрүп, акча чогултуп, ошо элге кайрымдуулук ишин өткөрүп, жардам бердик. Ал ошо биринчи ишибиз болуп атат, буюрса. Ал дагы максатым ошол чогуу депутат болуп келген менин эле кеңештин ичиндеги депутаттардын долбоорун ойлогон, ошолордун идеясын колдоп, чогуу ишке ашыруу менин максатым ошол. Депутаттыкка түрткү берип, колдоо көрсөткөн ошо негизги жолдошумдун ошол ушул мезгилде ошо айылга жардам берип, колуңан келишинче ошо саясатка аралашып, ушул жак.